Болот, бир эки сөз. Не будет у вас. Болот, бир эки сөз. Азыр Болот, бир эки сөз. Вот вас как там положили, подставили, что? Да, в задний карман. А из-за чего, как вы считаете? Из-за позавчерашнего расследования. Демек, ошол иликтөөгө карата арткы чөнтөгүңүздөн табыштыбы затты? Ооба, арткы чөнтөгүмдөн табышты. Кирип келгенде эле жерге жаткырып туруппу же кандай? Жаткырды. А сиз? Да. У вас руки там что? Ну, жерге жаткырды, колум бурашты, анан үстүмөн басты да. Анан чөнтөгүңүздөн жана затты алып чыкты, э? Э. А ким салды, байкадыңызбы ошону? Жок, аны байкаган жокмун. Или, я имею в виду, спецназ или в гражданском? О, белгисиз. А муну сиз Мындай аркаман ким отурганын билбей калдым. Муну сиз эмне менен байланыштырып атасыз? Ошо мурда күнү Ташиев жөнүндө, Ташиевдин үй бүлөсүнө баягы бизнес схема, мамлекеттик ишканадан 37, 2 күндүн ичинде 37 миллион пайда тапкан бизнесмен схеманы тапканбыз, ошого байланыштуу деп айтып ойлойм. А вот А, эту девушку, заявительницу знаете, вот, Айпери? Жок, аны Айгерим деген кызды жазган арыз деп атат, аны тааныйсызбы? Аны тааныбайм. Что, сиздин офиске барып, якобы вы ее заставляли употреблять? Жок, ал неме, иш боюнча Сухомлинова деген бир жерде аны, ал менен ага ошондой деп, якобы деп жазып атат, бирок мен ал жакта болгон жокмун. Вы ее не знаете вообще? Аны тааныбайм дагы. Ал сиздин кызматкер да эмес? Ал кызматкер деле эмес. Таптакыр тааныбайсыз, э? Таптакыр тааныбайм. Ушундай өлкөдөгү абалды кантип баалап атасыз эми? Ушинтип иликтөөчү журналистти ушинтип алып кетишкен. Эми бул баягы сөз эркиндигине басым деп баалап атам. Это давление на свободу слова. Но в первую очередь они хотят узнать, как у нас получаются такие расследования, да. То есть они забрали не зря оборудование, им нужен был повод для того, чтобы забрать оборудование. С кем встречались. Вот вообще что говорят? Они арестуют вас. Кандай болду? Отрицательно болду. Отрицательный полный чыкты да, отрицательный, э? Ага. Все три анализа. Марихуана, синтетика и героин. А, вы... На что, на что? Марихуана, синтетика, героин, все три отрицательно. Баардыгы отрицательный чыкты, э, азыр, э? Азыр эми мындан ары эмне болот, каяка барган атасыңар эми? Наверное, допрашивать будет, насколько я понял. А кайсы жактан, ГУВДдан эле да, кайрадан эле? Да, наверное. А вот рядом с вами это сотрудники спецназа Альфа или ГУВД? Кимдер Не булар знаю, негизи? не Сиздер бул Не могу сказать. Ага.